Parastar oylanıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de öldürünü çetişet de Abu Cahil Muhammed'i öldürgün adamga men 100 kızıl, 100 karatö, dağı mınça altın, mınça kümüş berim deydi. Hiç kim o portalı işke baruğa daha yalgan jok. Birok alardın arasında birö bar bolcho. Uzun boylu, keng dalalu, hiç kimge moyun sunbagan er jürek jigit. Bul Umar bin Hattab ele. Ошентип өлтүрүү үчүн дароо эле жөнөйт. Алдынан чыккан Нуайм кайда баратасың дегенде Мухаммедди жайлаганы деп ачык эле жооп берет. Эй Умар, күйөө балаң Саид бин Зайд жана карындашың Фатимада мусулман болуп, Мухаммедтин динине баш ийишти. Барып элден мурда ошолорду тыйбайсыңбы дейт. Жинденген бойдон карындашынын үйүнө барат. Ошол учурда Хаббаб бин Арат Саид бин Зайд менен аялы Фатимага жаңы түшүрүлгөн Тоха сүрөсүн окуп берип жаткан. Умардын келгенин сезишип, Куран барактарын жашыра калышат. Бирок Умар Курандын үнүн угуп калган эле. Эмнени окуп жатасыңар деп сурайт. Эч нерсе, жөн эле сүйлөшүп жатабыз дейт. Айтор күйөө баласы менен карындашын сабайт. Мурду канжалаган карындашы Фатима тура калат да, эмне кылсаң ошо кыл Умар. Мен күйөөм экөөбүз эми мусулманбыз деп жооп берет. Аркасынан күбөлүк келмесин келтирет. Бети башы кам болгонуна карабастан, ыйманын ачык жария кылуудан баш тартпаганда кайсы жүрөк жумшабайт. Кана жанагы окуганыңарды алып келгиле дейт. Алгач чочулашат. Бирок алып келе бер дегенде гана жуунуп келүү керек экенин айтат. Жуунуп келет. Умар сабаттуу эле колундагы баракты окуй баштайт. Курандын чексиз сөз кереметине каршы эч нерсе дей албай отуруп калды. Эми Умардын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жана ислам тууралуу түшүнүгү толугу менен өзгөрдү. Дароо пайгамбарыбыздын алдына барып динди кабыл алат. Абдулла бин Масудду мүмкүнчө баяндайт. Умардын мусулман болушу ислам үчүн чоң жеңиш, мусулмандар үчүн сыймык болгон. Умар мусулман болгонго чейин биз Каабанын айланасында эң эркин намаз окуй алчу эмеспиз.